Алтын кени боюнча мына соц тармактарда информациялар чыгып кетти. Ошондой эле бизге да таластык депутат катары тургундар кайрылып атат экологиясы боюнча. Ошол жердеги аккан дарыянын булганышы, анан эми 1 жыл болду иштеп, анан тийиштүү комитетке протоколдук тапшырма берип койсоңуз, бир жыйынга карап, тийиштүү мамлекеттик жетекчилерди ошо багытта караган, чакырып бир отчет алып койсок, канча алтын чыкты, канча жумушчу орун менен камсыз болду, экологиясы кандай болуп атат, иш кандай жүрүп атат, ошол боюнча бир тийиштүү комитетке келип маалымат берсе, анан биз да Талас элине кайрылып, ошо чыккан жыйынтыкты айтып барат элек. Мына ушул эң керектүү орчундуу маселе болуп атат. Анан ошондой эле экинчи жогоруда депутат айтып кеткендей, жана мектепке 1 класстарды кабыл алуу боюнча электрондук учет жүрүп атпайбы? Эми 1 жума мурун аябай талкуу катуу болуп кетти. Мына бул жерден биз министрди шайлап атканда аябай мактадык элек, укмуш деп. Бирок результаты билинип калды да. Жанагы анкета толтура турган бланканын жазылышында бардыгыбыз күбө болбодукпу? Эми ар жерге ойго келгис сөздөр жазылып кетиптир. Кто-то детка деген сөздөр жүрөт, эми бул деген уят нерсе да. Мына ошонун негизинде тийиштүү комитеттен болобу, бул каралыш керек. Каралыш керек. Мындай нерсени каталарды кетириш бул өтө жооптуу нерсе. Мына ошол үчүн мен сунуштайт элем, муну да комитеттен карап, бир жыйынтыгын чыгарып, сунуштарыбызды берсек. Рахмат. Рахмат, тиешелүү протокол тапшырмалар берилсин.